Кандайсыңар? Мен жапон кызы Мисузу. Бүгүн мочи сатып алып келдим, сиздерге көрсөтүп, жеп көрөйүн. Японияда фрукттар, мөмө жемиштер менен мочи жасайбыз. Ошонун таттуулары абдан белгилүү болуп, Японияда көп адамдар жакшы көрүшөт. Жажан, ушундай. Бул мочинин ичинде мандарин бар, жип менен муну мочи кесип, анан жейбиз. Мочинин ортосунда жип байланып, анан катуу тартайбыз. Мындай болду.